Еще несколько слов о духовном совершеннолетии, о чем говорит Павел в Евреям 5 главы с 12 стиха. Рухи жетилгендик жөнүндө дагы бир нече сөз бул еврейлерге жазылган катта 5-бөлүмдө 12-аяттан баштап. Он говорит так: «Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, но вас нужно учить первым началом Слова Божьего, и для вас нужно молоко, а не твердая пища. Всякий, питаемый молоком, не сведущ в слове правды, потому что он младенец. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к развлечению добра и зла». Вакыт боюнча алып караганда силер окутуучу болуп калышыңар керек эле. Бирок силерге кайрадан Кудайдын сөзүндөгү окутуунун алгачкы негиздерин үйрөтүш керек болуп калды. Силерге күчтүү тамак эмес, сүт керек. Ким сүт менен азыктанса, ал чындык боюнча тажрыйбасыз, анткени ал алинаристе. Күчтүү тамак болсо акыл сезими жаман жакшыны айырмалай билүүгө көнүккөн жеткилең адам үчүн. Здесь Павел говорит о том, что есть духовный возраст какой-то. Бул жерде элчи Павел кандайдыр бир рухий жаш бар экендиги жөнүндө айтылат. По времени они должны быть уже совершеннолетними, но они еще как младенцы. Вакыт боюнча алып караганда алар чоң окутуучу болуп калыш керек эле. Как 18-летний, который только молоком питается. 18 жаштагы адам сүт менен азыктангандай сыяктуу. Что значит питаться молоком? Сүт менен азыктануу деген эмне? Этот младенец, он не может сам ориентироваться в слове правды. Он зависит от мнения и от слов, от объяснения других людей. Бул адам өзү жаман менен жакшыны Кудайдын сөзүндөгү айырмалап билүүгө көнүккөн эмес. Ал болсо Кудайдын сөзүн бирөөлөр ага түшүндүрүп бериш керек. Ал башкалардын оюна көз каранды. Молоко – это твердая пища, прошедшая через мать. Мать ест твердую пищу, и потом она проходит через мать и вырабатывает молоко и дает детям молоко. Сүт бул энеден өткөн нерсе, ал эне өзүнөн өткөрүп, андан кийин аны балдарына берет. Павел не хотел, чтобы духовная жизнь верующих зависела от его молока, то есть от его проповеди, чтобы он объяснял им, передавал слово. Элчи Павел каалаган жок, ал өзү аркылуу өткөн нерсе менен башкалар азыктанышын каалаган жок. Чтобы они стали сведущими в слове, чтобы могли ориентироваться Словом Божьим, не мнением людей, даже мнением Павла. Алар болсо, керек болсо элчи Павлдын ою менен эмес, бирок алардын жашоосу, кызматы, ой жүгүртүүсү Кудайдын сөзүнө негизделишин каалаган. Он говорит, что твердая пища, она свойственна совершенным, для совершенных. Ал айтат, күчтүү тамак болсо бул жетилгендер үчүн дейт. Это не безгрешный совершенный, а совершеннолетний. Бул күнөөсү жок жеткилең адам эмес, бирок взрослый. Жетилген чоң адам. Ребенок зависит от взрослых. Жаш бала чоң адамдарга көз каранды. Он подражает им. Ал аларды туурайт. Он следует за взрослыми. Чоңдордун артынан ээрчийт. Повторяет его. Аларды кайталайт, туурайт. Взрослый христианин, он не является последователем великих. Жетилген машаякчы, ал улуулардын артынан ээрчиген адам дегенди билдирбейт. Он может получать благословение в общении других христиан, но будет всегда последователем самого Иисуса. Ал башка адамдар менен мамилелешип, алар менен келген мамиледе батага ээ болушу мүмкүн, бирок ал ар дайым Исанын жолдоочусу. Младенцы следуют за людьми. Жаш балдар элдердин артынан ээрчишет. У них свои идолы, свои звезды или свои любимчики, за которыми они следуют и которого они через них получают откровение. Алардын ушундай жашоосунда кумир туткан, бирөөнүн артынан ээрчип, үлгү туткан адамдары бар. Но здесь есть одна проблема. Бирок бул жерде бир көйгөй бар. Мать не то съест, не то скушает, а ребенок начинает поносить. Эгерде апасы туура эмес нерсени жеп алса, анда баласы ич өтүп баштайт. Проповедник не то понял, не то откровение получил, не туда заехал, и все последователи, вся церковь начинает поносить. Эгерде насаатчы туура эмес нерсени, туура эмес окутууга кирип кетип, туура эмес нерсени баштаса, анда бүт жыйын ошол анын аркасынан ээрчип башташат. Взрослый христианин, он может сам ориентироваться в Слове Божьем. Жетилген машаякчы ал өзү Кудайдын сөзүн өзү түшүнө алат. Павел не зависел от людей. Элчи Павел адамдарга көз каранды эмес болчу. Галатам 1:10 он говорит: у людей ли ныне ищу благоволение или у Бога? Людям ли угождать стараюсь?
Если бы я и до ныне угождал людям, не был бы рабом Иисуса Христа. Галаттыктар 1:10 мындай дейт. Азыр мен адамдарга жагууну ойлоп жатамбы же Кудайга жагууну ойлоп жатамбы? Же силер мени адамдарга жагууга аракеттенип жатат деп ойлоп жатасыңарбы? Эгерде мен дагы эле адамдарга жагууга аракеттенип жатсам, анда мен Машаяктын кулу болмок эмесмин. И во 2 главе 6 стих он говорит: «И в знаменитых чем-либо, какими бы они ни были когда-либо, для меня нет ничего особенного. Бог не взирает на лицо человека». Экинчи бөлүм 6-аятта Галаттыктар: кээ бирөөлөр тарабынан кадырлуу деп эсептелгендер, алардын качан кантип кадырлуу болушкандыгы мен үчүн мааниге эмес. Анткени Кудайда бет карамалык жок. Мага эч кандай кошумча нерсе жүктөшкөн жок. Есть добрый пастырь, и есть овцы, которые слушают его голос, и он ведет их сам. Жакшы койчу бар жана анын койлору анын артынан ээрчишет, анын үнүн угушат. Не человек должен нас водить, Бог должен нас вести. Бизди адамдар эмес, Кудай жетектеши керек. Да, пить молоко это нормально для младенца. Жаш бала үчүн сүт ичүү туура эле нерсе. Зависеть от других христиан это нормально для начала. Алгач башка машаякчылардан көз каранды болуу туура эле. Но ненормально оставаться младенцем. Бирок ушул бойдон кала берген туура эмес, жакшы эмес. Следующее слово распознает и не слепо просто следует какому-то авторитету. Кудайдын сөзүн түшүнгөн адам туура ой жүгүртө алат жана жөн эле сокур ишеним менен эле бир кайсы бир кадыр барктуу адамдын аркасынан ээрчип жүрө бербейт. Он знает Слово Божье, Ал Кудайдын сөзүн билет, но еще лучше он знает автора. бирок андан да баанылуу ал сөздүн авторун билет. Дух Святой открывает его Слово. Эки рух ага чындыктарды ачып берет. Потому что Дух Святой никогда не будет противоречить Писанию, своему Кийин Слову. Кудай эки рух эч качан Кудайдын сөзүндө жазылгандарга каршы болбойт. Зрелый не увлекается видениями и всякими чудесами. Он знает, что есть ориентир, это Слово Божье. Жетилген машаякчы ал ушундай көрүнүштөр же кандайдыр бир керемет жышандардын аркасынан алек болбойт. Ал Кудайдын сөзүн билет жана ошол Кудайдын сөзүнүн негизинде жетектелет. Многие верующие, они не слышат голос доброго пастыря. Көптөгөн ишенгендер алар жакшы койчунун үнүн угушпайт. Они слышат они слышат голос своего пастыря в церкви. Алар өзүнүн жыйындагы койчунун үнүн угушат. Они слышат слово дяди Яши, дяди Пети. Алар Яша байке, Петя байкенин сөздөрүн И угушат. следуют ихним словам, ихним законам. Алардын эрежелерине, алардын сөздөрүн ээрчишет. Но они абсолютно не могут ориентироваться голосом пастыря Бирок Иисуса. алар Исанын койчунун үнүн уга алышпайт. Быть взрослым – это не значит быть индивидуалистом. Нет, мы будем пребывать в общении верующих. Жетилген деңгээлде болуу бул таптакыр эле өз алдынча болуп калуу дегенди билдирбейт. Жок, биз сабак менен бирге болуп мамиледе болгонуш керек Но башкалар мы не менен. будем зависеть друг от друга. Бирок биз бири-бирибизден көз каранды болбойбуз. Как виноградная кисть. Виноградная кисть, виноград. Жүзүм сабагында жүзүмдөр. Когда мы посмотрим, кажется, каждая ягода висит на другой ягоде. Друг за дружку держится. Ар бири өз алдынча, бирок алар бири-бирине кармалып турушат. Но когда мы ближе посмотрим, каждая ягода сама непосредственно связана с лозой и пьет сок не от другой ягоды, она пьет сок от лозы. Бирок жакшылап карасак, ар бир жүзүм ал жүзүм сабагы менен байланыштырат. Ал сокту ошо башка жүзүмдөрдөн эмес, бирок жүзүм сабагынан алат. Это картина церкви. Бул жыйындын сүрөтү. Мы будем вместе, но все зависимы только от него. Биз баарыбыз бирге болобуз, бирок баары бирибиз андан көз каранды болобуз. Только так мы сможем служить друг другу и любить. Ушул аркылуу гана биз бирибизге кызмат кылып, бирибизди сүйө алабыз. Не ожидая от других, чтобы нас тоже любили. Башкалардан бизди сүйүшүн күтпөстөн. Совершеннолетие включает в себя много аспектов. Жеткилеңдик өзүнүндө бир нече аспектилерди камтыйт. Человек больше не сравнивает себя с другими. Адам мындан ары өзүн башкалар менен салыштырбайт. Ни свою жизнь, Өзүнүн жашоосун дагы, ни свое здоровье, өзүнүн ден соолугун дагы, ни свое служение, кызматын дагы, ни свою зарплату, өзүнүн айлыгын дагы, ни положение, өзүнүн абалын, ордун ни свои дагы, дары. өзүнүн касиеттерин дагы, жөндөмдөрүн дагы. Он не делает что-то, потому что делают это другие. Ал башкалар кылып жаткандыктан мен дагы ошону кылам дебейт. Он не берет кредит, потому что все так поступают вокруг. Башкалардын баардыгы кредит алгандыктан мен дагы кредит алам дебейт. Он знает, что его путь, его водительство очень индивидуальное.
ал өзүнүн жолу, өзүнүн жашоосу жеке экенин билет. Бог зовет его по своему имени, каждую овцу по своему имени зовет, индивидуально водит. Кудай аны өз аты боюнча, ар бир адамды өз аты боюнча чакырып, өз алдынча жетектейт. Его пища, как и пища учителя, творить волю пославшего меня. Устаттын тамагы кандай болсо, анын дагы тамагы Кудайдын эркин аткаруу. Он не судит о других рабах, Ал башка кулдар жөнүндө соттобойт. но знает, что перед своим господином стоит, он и падает, и будет восстановлен. Римлянам 4. Ал билет Римдиктер 14. 14 бөлүмдө жазылгандай, башка Кудай кайра жыгылса да тургузарын ал билет. Это взрослый, он показывает свою ограниченность, он знает свою ограниченность. Жетилген адам машаякчы, ал өзүнүн чегин билет. Он и свою зависимость только от Небесного Отца. Ал ал бир гана асмандагы атадан көз каранды экенин билет. Он возрастает в благодати. Ал ырайында өсүп чоңоет. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Это он все больше у него благодати есть для других людей, для других братьев и сестер. Ал ырайын башка бир туугандар үчүн дагы бар экендигин билет. Младенцу легче жить под законом. Жаш машаякчы, жаш бала үчүн мыйзамдын астында жашоо жеңилирээк. Христианин должен, вот это должен делать, вот это христианин не должен делать, это не должен делать, это должен делать. И ему так проще. Машаякчы муну кылыш керек, муну кылыш керек, муну кылбаш керек, муну кылбаш керек деп жашоо жаш машаякчы үчүн. Он не поступает из своих убеждений, из своих принципов. Он поступает так, потому что так закон в церкви, так положено. Ал өзүнүн жеке ичин жан дүйнөсүнө келип чыккан принциптери боюнча кылбайт. Ал жыйында ушундай кылыш керек дегендиктен кылат. Младенец задает вопросы. Не задает. Задает вопросы. Жаш машаякчы суроо берет. Можно ли верующим пить алкоголь? Машаякчы арак ичсе болобу деген. Можно ли верующим ходить на дискотеку? Машаякчы дискотекага барса болобу деген. Можно ли то пить, что одевать? Тигини кийсе болобу, тигини ичсе болобу деген суроо. Можно ли жениться или выйти замуж за неверующего? Ишенген адамга турмушка чыгып үйлөнсө болобу? Такие все вопросы задают младенцы. Мындай суроолорду жаш машаякчы. Им проще было бы иметь свод законов и предписаний, как подобие Талмуда у евреев, что дотошно описывает каждую заповедь, как исполнять и как вот все подробно. Вот это им проще. Алардын еврейлердин ошо Талмудунда бул нерселерди аны кылса болот, бул нерселерди кылбаса болот дегендей так көрсөтмөлөрдү калышат. Интересно, что это зачастую удобно не только младенцам, это удобно и пасторам. Кызыктуу нерсе бул нерсе жаш машаякчылар үчүн гана эмес, бирок койчумандар үчүн дагы ыңгайлуу. Так они держат их в повиновении. Алар ушул аркылуу аларды баш үйдө кармап турушат. Такой христианин говорит: мне пастор не разрешает жениться. Бир машаякчы айтат, менин койчум мага үйлөнүүгө уруксат бербей жатат. Или ему наливают водку, и он говорит: я христианин, мне нельзя. Эгер дагы арак куюп берсе, мен машаякчымын, мен ичкенге болбойт дейт. Он что-то делает или не делает не из личных убеждений, Ал бир нерсени ички жан дүйнөсүнөн келип чыкканда ишендин негизинде кылбайт. но потому что братья запрещают, в церкви запрещено. Бирок жыйында бул нерсеге бир туугандар тыюу салгандыктан ушундай кылат. Это младенцы. Бул жаш машаякчылар. Им нужен закон. Аларга мыйзам керек. Но потом они приходят к Христу в благодати. Бирок алар качан Иса машаякка ырайымга келишкенде, Часто младенцы трактуют благодать как вседозволенность. Все можно. көпчүлүк учурда машаякчылар ырайымды баарын кылууга мүмкүн деп сүрөт айтышат. И они злоупотребляют свободой. Жана алар эркиндикти ашыра колдонушат. И пасторы говорят: только дай свободу, и наступит беспредел. Жана койчу жетекчи айтат, эркиндик берип койсоң эле ошо чеги жок, чектен ашуу башталат. Им не так важно, что внутри у человека. Главное сохранить лицо церкви. Алардын адамдардын ичинде эмне болуп жаткандыгы маанилүү эмес, эң негизгиси маанилүү бул жыйынды сактап калыш керек. Свобода – это когда внутренние убеждения и поступки человека единогласны между собой. Эркиндик качан адамдын ички жан дүйнөсү жана анын иштери бири-биринен карама-каршы келбегенде, бириндикте болгондо. Богу не нужно, чтобы человек внешне был правильным. Кудайга адамдын сырткы келбети гана адил болгондугу кереги жок. Кто-то спросил меня: можно ли верующему жениться на неверующей девушке? Кимдир бирөө менден сурады, ишенген бала ишенбеген кызга турмуш үйлөнсө болобу деп. Я сказал: тебе можно.
Мен сага болот деп айттым. Как? Почему мне? Кантип эмне үчүн? Ну, потому что ты задаешь такой вопрос, тебе можно. Эми сен ушундай суроо бергендиктен сага мүмкүн дедим. Иисус не хочет принуждать нас к чему-то, если это понимание не родится внутри нас. Иса бизди эч качан бул мажбурлагысы келбейт. Бул түшүнүк биздин ички жан дүйнөбүздөн жаралбаса. Если внутри ты допускаешь это, тогда что толку тебе запрещать? Эгерде сен ички жан дүйнөңдө бул нерсеге жол берип жатсаң, анда сага тыюу салган эмне кереги бар? Иисус хочет, чтобы из природы нашей вышло, вот это новое вышло из природы, естественное. Иса каалайт биздин ушул жаңы нерсе бизге табиятыбыздан, жаңы табиятыбыздан келип чыгышын. Он женщине-самарянке, Иисус не сказал, что она должна делать сейчас, бежать в город и свидетельствовать. Ал Иса самариялык аялга сен шаарга чуркап барып өлөндүр деп айткан да жок. Она сама побежала из радости. Ал ушундай кубангандан ушу өзү чуркап барды. Он не говорил Закхею: теперь давай свои деньги все раздай, которые ты наворовал. Давай, раздавай теперь эти деньги. Ал Закайга сен урдап алган акчаларың баарын болду, таратып бер деп айткан жок. Нет, после встречи с Иисусом он сам побежал. Иисус ничего не заставлял. Жок, Исаны мажбурлаган жок. Иса менен жолуккандан ал өзү чуркап барып кыла баштады. Благодать достигает намного больше, чем закон. Райым болсо мыйзамдан дагы чоңураак нерсени кылганга бизге. Бог не спешит побыстрее изменить поведение человека. Нет. Кудай адамдын мүнөзүн, жүрүм-турумун өзгөрткөнгө шашпайт. Он дает время для плодоношения, для процесса. Ал ошол жемиштин келип чыгышына ошол процесске убакыт берет. Зрелый христианин, он великодушен и знает не только правила, но знает и исключения. Жетилген машаякчы анын жүрөгү чоң, анан ал ырайымды гана эмес, бирок чекти дагы билет. Когда пришел Нееман к пророку Елисею и получил исцеление. Нееман. Пророк Елисей был. Елисейге пайгамбарга келгенде, то потом, когда он уходил, он задал вопрос интересный Елисею. Ал ошо кийин кетип жатканда, ошо Елисей пайгамбарга жакшы бир суроо берген. Это был языческий военачальник. Бул бутпарас ошо жоокер башчысы болгон. Но он уверовал в Бога Израилева. Ал Израилдин Кудайына ишенип И калды. он сказал: только ему буду сейчас поклоняться, и только ему буду сейчас верить. Ал айтты: мен ага гана табынып, ага гана ишенем деди. Но потом он сказал, вопрос задал. Бирок ал кийинчерээк суроо берди пайгамбарга. Если мой царь опрется на мою руку, на мое плечо, и пойду я в храм идола, и там поклонюсь, потому что он мне руку свою ложит на меня, то пусть Бог твой не простит мне это, пусть он не вменит это мне в грех. Если вдруг я с моим царем пойду и поклонюсь идолу какому-то, он попросит меня, он пойдет со мной и опрется на меня, и я поклонюсь. Пусть Бог мне это не засчитает за грех. Ал айтты Елисей пайгамбарга: эгерде менин падышам менин үстүмө ийниме колун коюп мени суранса, анан ошол ибадатканага кирип мен кандайдыр бир идолго табынсам, Кудай мени ошол күнөө катары санабасын деп анда ага айтты. Пророк не сказал: или ты веришь в одного Бога, или ты веришь идолам, но ты не имеешь права, ты только то, или то, так должен быть. Не сказал. Да, он не сказал так. Пайгамбар айткан жок. Же сен бул Кудайга ишенишиң керек, болбош керек, же ары же бери болуш керек деп айткан жок. Он вник в эту ситуацию, он понял эту ситуацию. Ал бул кырдаалды түшүндү. Он сказал: иди с миром. Ал айтты: тынчтык менен бара бер деди. Очень мудро поступил. Ал абдан акылман иш кылды. Взрослый христианин, он не партийный. Жетилген машаякчы ал ошондой бир партиянын эле мүчөсү эмес. Он не делит церковь на конфессии и на категории. Ал жыйынды ушундай конфессияларга, категорияларга бөлүп карабайт. Павел говорит: вы младенцы, потому что делитесь, один Павлов, один Аполлосов, один Кифов. Это младенчество. Элчи Павел, силер жашсыңар, эмне үчүн? Анткени силер бириңер мен Павылдыкымын, мен Машаяктыкымын, мен Пётрдыкымын деп бөлүнүп жатасыңар. Бул жаштык. Одного старца спросили: в какой ты церкви? Бир улгайган адамдан сураптыр: сен кайсы жыйындасың? Он говорит: а разве у Иисуса Христа есть еще одна церковь? Ал сураптыр: ал Иса Машаяктын дагы башка жыйыны барбы дептир. Первосвященник в Израиле, он носил на своей груди имена не только своего колена Левия, он был из колена Левия, он носил имена всех 12 колен здесь. Израилда ошол башкы кызмат кылуучу
Ал Леви уруусунан болсо дагы Леви деген жазууну гана эмес, бирок Исраилдин 12 уруусун көтөрүп жүргөн. Он знает, что церковь объединяет не учение, учение разделяет, объединяет сам учитель. Ал билет, жетилген машаякчы окутуу эмес, окутуу деген жыйындарды бөлөт. Ал эми окутуучу өзү жыйындарды бириктирерин билет. Взрослый христианин не ищет последователей, но поощряет всех следовать за Христом. Жетилген машаякчы Он не ищет последователей, он хочет, чтобы следовали за Христом, а не за ним. жетилген машаякчы ал өзүнүн артынан ээрчигендерди издебейт. Ал эми Исанын артынан ээрчигенге түртөт адам. Он смотрит не на то, что он достиг, но он смотрит на то, что Бог достиг в нем. Ал өзүнүн жетишкендигине карабайт, бирок Кудай андан эмнеге жеткенин карайт. Он крепко утвержден во внутреннем человеке и не колеблется от различных ветров учения. Ал ички адам ушунчалык бекемделгендиктен ар кандай жалган окутуулардын шамалы менен айдалбайт. Он ничего не делает, чтобы спастись, но он делает все от того, что он уже спасен. Ал куткарылууга жетиш үчүн эч нерсе кылбайт. Ал уже куткарылгандыктан ошонун негизинде ал аракет кылат. Взрослый, зрелый христианин, он прошел пустыни. Жетилген машаякчы ал ушундай чөлдөгү кыйынчылыктарды башынан өткөрдү. Испытания и трудности, они укрепляют его духовный иммунитет. Кыйынчылыктар жана сыноолор анын ички руханий ошо иммунитетин бекемдейт. Есть такая премудрость, чем мягче душа, тем сложнее судьба. Мындай ушундай акылмандыкка айтылган сөздөр бар. Ички жан дүйнө канчалык жумшак болсо, сырткы дүйнө ошончолук катаал болот. Там в пустыне мы зреем, там зреют наши отношения с Богом, и мы зреем как личность, как духовная личность. Кыйынчылык учурларда биздин ички жан дүйнөбүз бекемделип, Кудай менен болгон мамиледе өсөбүз. Есть помазанники Божьи в Библии, но которые не прошли пустыню. Китепте ушундай Кудайдын майлангандары бар, бирок алар ушундай кыйынчылыктарды, чөлдөрдү башынан өткөргөн жок. Они начали очень хорошо, Алар абдан жакшы башташкан, но все плохо кончили. бирок көпчүлүгү бардыгы начар аякташты. Соломон, Сулайман, Самсон, Шимшон, Саул, Шаул, Гедеон. Гидон. Это все помазанники, которые очень сильно начали. Бул Кудайдын майланган адамдар абдан жакшы башташкан жолдорун. Но в конце своей жизни они все потерпели крушение. Бирок алар өмүрүнүн аягында алардын бардыгы кыйроого душар болушту. Они не глубоко знали Бога, их корни не были глубокие, потому что не прошли пустыню. Алар ушунчалык тамыры ушунчалык терең жайылган эмес, анткени алар ушундай кыйынчылыктарды башынан өткөргөн жок, сыноолорду. Но есть помазанники, которые очень глубокие пустыни прошли. Бирок башка майланган адамдар бар, алар ушунчалык терең чөлдөрдү өтүшкөн, башынан өтүшкөн. Иосиф, Жусуп, Моисей, Муса, Давид. Дөт, Все они прошли глубокие испытания. алардын бардыгы ушундай терең сыноолорду башынан өткөрүшкөн. Но они вышли из пустыни, они там не умерли в пустыне. Алар ошол чөлдө өлүп калышкан жок. Они вышли сильными, углубленными корнями, как Иисус вышел из пустыни в силе Духа. Иса ошол чөлдөн ошондой рухтун күчү менен чыккандай эле алар дагы ошол ишенимдери аябай бекем тамырланып ошол чөлдөн чыгышкан. Зрелый христианин не зависит от поверхностных благословений. Жетилген машаякчы ал үстүртөн эле баталарга көз каранды эмес. Идет ли дождь или засуха, Жамгыр жайбы же кургакчылык не зависит от этого дерева. алардан ал бак көз каранды эмес. Или благословение Бог благословляет, или денег, или вообще не благословляет, и денег нет, и здоровья нет, и семья, все, и квартиры нет. То есть засуха. Кудай батасын береби, ушундай үй барбы, акча барбы, ден соолук барбы, кургакчылык. Если все это исчезает, все равно он не увядает. Мунун бардыгы жок болуп кетсе дагы ал эч качан соолбайт. Его корни глубоко. Анткени анын тамыры терең жайылган. Он не зависит от поверхностных дождей. Ал үстүртөн болгон ушу жаандарга көз каранды эмес. Хочу пожелать еще в конце духовный голод и духовную жажду всем. Акырында мен бардыгыбыз кандай руханий ачарчылык, руханий суу соону каалагым келет. Блаженные, алчущие и жаждущие правды, они насытятся. Чындыкка ачыккандар жана суусагандар бактылуу, анткени алар тоюнушат. Как мой внук или моя внучка маленькая, ей 1,5 годика.
Менин кичинекей неберем, ал азыр 1,5 жашта. Но она уже бутылку с молоком выбрасывает. Ал хочет. азыр болсо ушу сүт менен болгон бөтөлкөнү ыргытып, Со стола берет хлеб. столдун үстүндөгү нанды алып, Зубов толку нет еще. тиштери жакшы Все чыга элек. равно грызет хлеб. Бирок баары бир нанды тиштеп жейт. Чуть-чуть заходит туда. Кичинеден ал жакка кирет. Она уже жаждет, уже твердую пищу хочет. Ал эми күчтүү тамакты каалап жатат, суусат. Пусть мы будем такие рожденные дети, которые быстро растут и уже быстро питаются твердой пищей. Биз дагы ушул сыяктуу тез өсүп, тезирээк ушул күчтүү тамак менен тамактанган балдардай болобу. Желаю вам приятного и здорового аппетита. Силерге ушундай Чтобы вам даамдуу тамакты каалап, быстро возрасти в познании Господа. Кудайды таанып билүүдө тереңирээк, Стать тезирээк өсүшүңөр, совершеннолетними. жетилген машаякчы болушуңарды каалайм. Амин.